Көп сөздү, Сапар Токоев, сизге төрага катары менин сунушум да. Биз, урматтуу депутаттар, биз сессияга, биз күнүгө эле келип аткан жокпуз да, кандай дейсиздер? И ушул сессияга келгенде мэр монтип, мен жумушум бар деп, биз болсо турабыз, мына эми мен Манас турат дейт де, Чыңгыз турат, суранып атат, эми мен берип калайынчы, суроону берип калайынчы. Бул эмне деген? Биз эл өкүлүбүзбү? Мэр бизге бир күн убактысын бошотсун. Биздин көп дагы айта турган суроолорубуздун баарын кысып кысып келип, кыскартып кыскартып бердик. Керек болсо, Марска да бере турган суроолорубуз бар болчу. Эмки сессияда мен сизге сунушум, урматтуу төрага, мэр бизге келип, кекетип, мокотпой, биз ар кимибиздин оозубузду жаппай, бизге отчет берсин и жооп берсин биздин суроолорубузга, биринчиден. Экинчиден, бир күн бөлсүн бизге, сессия бүткөнчө бөлсүн. Биз улам улам чакыртышыбыз мүмкүн, кандай дейсиздер? Ооба, эми.